Бизге кабар түшкөндө эле биздин команда деп коёюн. Баарыбыз чогулуп, даярданып, резервте болгон баардык дары дармектердин баарын алып чыгып, баарын даярдап, ошол жабыркагандарды түнкү саат 4:10 биринчиси келип бизге түштү. 5:10 акыркысы. Жалпы жөнүндө бизге 14 адамды жабыркаган адамды алып келди. Анын 7 аскер кызматкери, бирөө милиция кызматкери, калган 6 жарандар, биздин жарандар. Жаракаттардын түрлөрү ар кандай. Өпкөсүнө, ички органдарына, денесине, омуртка, жамбаш, анан ар кандай сөөктөрүнө ошол ок тийген да. Ошол 13 жарандыкы бул ок менен жаракат алгандар. Ар кандай октор көрүнүп турат. Автомат менен ок дегендер бар. Жана мындай чачма мылтыктар менен, жасалма мылтыктар менен аткандар бар экен. Негизинен ошол бизге келип түшкөндөрдүн баардыгы ошол жаракат алгандар. Анан биздин бригадалар түнү менен биз иштедик. Баардыгын кабыл алып, ошол раналардын баарын жууп, тазалап, окторун алып, анан гипстер салып, азыр палаталарга жаткызып койдук. Бир пациент кичине оорураак болчу, аны реанимацияга калтырдык. Бүгүн аны дагы котордук бөлүмгө. Негизинен баардыгынын акыбалы стабилдүү, туруктуу. Бирок келечекте буларга дагы этап-этабы менен көп операция жасалат да. Сынган сөөктөрү чогултуш керек. Кээ бирин жанагы терең кеткен окторду, октор эмелерди, окторду дагы алышыбыз керек. Мына ошентип четинен операция жасап, булардын бутуна Кудай буйруса тургузабыз. Онлайн режимде биз Баткендеги дарыгерлер менен да байланышып турдук. Алар мен өзүм консультация берип турдум. Ал жерде биздин илимий борбордон 7 дарыгерибиз барып иштеп атат. Бүгүн да кетти. Ошол биздин травматологдор, нейрохирургдар, хирургдар, реаниматологдор, наркоз берген врачтар, анестезиологдор бар. Ошол жакта биз дагы жергиликтүү дарыгерлер менен чогуу бирге түнү менен алар дагы иштешип жардам берип атат. Анан эми бизге келгендер мындай айтып атканда транспортировкага жарайт дегендерди алып келди да. А эң оорлор ошол жакта калды. Ошол жерде жардам берип атат. Кудай буйруп аларга мындай кичине өзүнүн акыбалына, туруктуу акыбалына келгенде аларды дагы анан бизге которат. Биз аларды кабыл алганга дагы даярбыз. Бизге дагы информация келди. Дагы 20 жарадар келиши келгенин күтүп атабыз. Биз баарына даярбыз. Жетиштүү дары дармектердин баардыгы бизде бар. Резервтин баарын колдонуп атабыз. Жабыркагандарга баардыгы бекер түрдө дарыланышып атат.